Toyota Tundra предыдущий поколениясы өтө башкачасы чыкты да. Экранга жакыныраак отурабыз. Кызыкчулар болсо, сразу связьга чыгыңыздар, отурбаңыздар жөн. Связьга чыгыңыздар, баасыны келишимдүү кылып видеонун аягында айтабыз. Көрүңүздөрчү, өзүнчө башкача чоң кара цветте Toyota Tundra SR5 дополнительный люктар менен кошо. Келсең, унаанын ички абалдарын көргөзө кетели. Мындай болгон ресничкалары менен экен да, башкачачы. 5.7 V8 мотордо, комплектациясы более-менее, туугандар. Көрүңүздөрчү, электрический сиденья, мультирульда, голосовое управление, большой монитор, раздатка, блокировка полностью бар. 120 миң километри менен, көрүңүздөрчү. Эми арт жагын карасаңыздар, эми артыга эми тууган туушкандарды салып, кеңири тооду көздөй айдай бересиздер эми. Эми башкача да эмичи, көрсөңүздөр, мына оригинальный дополнительный люктары менен кошо, туугандар. Көрсөңүздөр. Охо, мына. Жаккан болсо, срочно связьга чыгасыздар. Баасы 16 500 АКШ доллары менен коюлуп атат.